Ассалому алейкум, туугандар! Ушул Мерседес 124 үлгүсүндөгү автоунааны көргөзөрдөн мурун сиздерге бир нерсе айтайын дедим. Көпчүлүк эле автоунаа базарын тарткан блогерлер Ош унаа базары менен Бишкек унаа базарын эле тартып жүрүшөт. Биз болсо Кыргызстандагы болгон автоунаа базарын кыдырып көрөлү, кандай машиналар бар экенин деп тешип жатабыз. Эгерде ушул видео жакса, сөзсүз комментарий жазып, лайктан басып, подписка кылыңыз жана жакындарга таратканды унутпаңыздар. Болушунча максималдуу просмотр алсын, туугандар. Мерседес 124, жылы 90-жылкы, объем 2,3, төрт ступка, длинный. Алдыңкы оң жак фарасы сынык. Машина күндө тура берип, краскасы, лак өчүп калган. Бирок машинанын ходовою, мотору аябай жакшы. Ээсинен баасын сурасам, сүйлөшүү жолу менен деп койду. Номерин видеого калтырам, чалыңыздар, көрүңүздөр. Машинанын ичи таза, буюрса. Алдыңкы эки терезе электропакет, арты ручка менен, люк иштейт, полный электричествосы иштейт. Бисмилля деп оталдырып көрөлү. Сразу эле центральный замок бар.